Кайсы чөп менен жууса чач жакшы өсөт? Чач жакшы каралып, кулпуруп турса адамдын көркү. Ал үчүн сизге дары чөптөр, дарактын майда бутакчалары деле жардамга келет. Болгону алардын кайнатмасы менен чайкоо зарыл. Кайсы чөп, дарактын кайнатмасы эмнелерге жардам берет? Райхан, дары чөбүнүн кайнатмасы чачтын оңой жеңил таралышын шарттайт. Бул чачы тармал жана коюуларга жакшы. Кайың жалбырагы чачтын өсүшүн, калың, сыйда жана жумшак болуусун камсыздайт. Тенге же календула чачты жумшартат, баш теридеги сезгенүүлөрдү кетирет. Баш ысыкта бүдүрчөлөр чыгып кеткенде колдонсо болот. Төө жалбырак, лопух чачты бекемдейт, өсүшүн шарттайт, жумшартат. Чалкан чачтын түшүшүн, сынышын токтотот, жалтыратат. Чачы суюлуп кеткендер колдонсо жакшы. Өгөй эне чөбү чачтын түбүн бекемдеп, чачтын түшүшүн токтотуп, өңүнө чыгарып жалтыратат. Ромашка чачтын түбүн бекемдеп, какашты кетирет, баш теринин дүүлүгүсүн, кычышуусун басат. Кайнатманы даярдоо ыкмасы: тандаган өсүмдүктүн кургатылганынан 2-4 аш кашык идишке салып, үстүнө 400 грамм кайнаган суу куюп, оозун бекем жаап, сыртынан ороо керек. 15 мүнөт тыныктырып, анан сүзүп алуу кажет. Же термосту колдонсоңуз болот. Башты жууган соң кайнатма менен чайкоо зарыл. Кайнатманы баш жуур алдында даярдаса, натыйжасы жакшы болот. Эскертүү: аталган кайнатмалар чачына малировка жасаткандарга, сары түскө боyoткондорго болбойт. Чачтын өңүн өзгөртөт. Анткени чөп кайнатмалары кандайдыр бир өңгө ээ. Өзгөчө ромашка, кайың, чалкан. Ошондой эле кайнатмалар чөптөн аллергиясы барларга сунушталбайт. Аллергия бар же жогун билиш үчүн кайнатманы билектин ич жагына сүртүп, 20-30 мүнөт күтүү керек. Аллергия жаралбаса колдонсо болот. Чөптөрдү дарыканадан сатып же талаадан терип алсаңыз да болот.